Комтранстын эмелери да булчу, мусорный бактары. Бирок тазалык калды деп айткан. Бул Октябрьский район, Көк Жар, Октябрьский районго тиешелүү. Бирок дагы деле мусорлор алынбай, ушинтип толуп ташып, анан алып кетип атат. Жайылып, ар кайсы жерге ыргыт чачылып, анан кайра жыйнаш кыйынчылыкты деле туудурат болуш керек ошол өзү эле тазалыктын кызматкерлеринечи, жумушчуларына. Толо электе эле ошол алып кетип турса, өздөрүнө деле ыңгайлуу болуш керек да, тигилердин баарын тазалап, кайра ыргыткандан көрөкчү. Ошон үчүн убагында алып турса, жакшы болмок эле. Бул болсо Ахунбаевадагы мусорный бактардын абалы. Бирөөнү өрттөп кетиптир, өрттөнүп атыптыр. Ошол эле тазалык өттү деди эле, бирок дагы деле толуп ташып алып кетпей атышат. Эмне себептен мындай болуп атат? Биякта ашып ташып, көрдүңүздөрбү, ушундай абал, ушундай болуп атат.